anan men көп айылдарга баргам айткам келди, бирок айылдын ордуна аял дедим. Уксаңыз мен айттым, саламатсыздарбы? Менин атым Дэвид, чоң рахмат келгениңиздер. Мен бир маанилүү нерсе айтышым керек сиздерге. Мен көп аялдарга баргам. Анан мен аябай ыраазымын, себеби алар мен үчүн аябай ачык. Алар мейман дос. Биз таанышканда алар сыразы чакырат үйгө, чай берип, төшөктү салып, анан мисалы көчөдө таанышсак болот, базарда, алар бүт бар жерде. Анан мен чын эле мен күткөн эмес мен бул үчүн ошо мааниси аябай өзгөрдү. Анан күткөн эмес мен бул мейман да болду. Анан бир мугалим Динар эже ал отурган, ал өзү Дэвид мындай. Анан жок эже мен айтышым керек, бул чын жүрөктөн айтышым керек, бул маанилүү нерсе мага. Анан улантып мен аялдар өзгөчө биякта мен күткөн эмес, мен Америкадан келдим, аябай жырга атам дедим. Бирок мен өзүм эле мааниси түшүнгөн жок.